бир аз убактыбыз калып турат, иншааллах мына ушул бир эки нерсеге, негизги нерселерге токтолуп кетсек. Туугандар мына көпчүлүк ушул баягы ниетинен калоосунан мисалы орозо бузулуп кетеби дейт. Мисалы бир адам курсагы ачып кетти, тамак аябай катуу тамак жегиси келип, тамакты эстесе мисалы ошол шилекейин жутуп, жок, бул нерседен орозо бузулбайт. Мисалы бир адам чыдабастан болду мен азыр орозомду ачып жиберемин деп ошол ашканасына барып тамакты ысытып ошол кадамдардын баарын таштады. Дасторконго нанды койду, тамагын койду, суусун койду, отуруп эми тамактанам деп туруп анан кой токтойюнчу деп баягы Кудайга болгон ошол коркуу эсине түшө калып коркуп токтотуп койду. Эми бул адамдын бардык кадамын жасады, тамакты ысытып дасторконго койду, нандын баарын коюп отуруп калган жерден бул инсандын орозосу бузулуп кетти десе, орозосу бузулган жок туугандар. Эмне үчүн дегенде бул жебеди, ошол нерсени оозуна салбады. Адамдын кылган аракетинен бул нерсесинен оозу ачылып кетпейт. Салам алейкум, орозодо тиш жууса болобу дейт? Болот иншалла. Суроо ыңгайсыз болсо кечирим сурайм, орозодо кечинде кошулуп күндүз жуунса болобу? Аллах ыраазы болсун. Бул суроонун эч качан баягы уяттуу жери жок. Албетте болот, бул Куран Каримде келген, Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламдын хадистеринде келген. Эми баягы бизде кээде ушул адамдарыбыз, көпчүлүк мусулмандар бул баягы уяттуу деп ушул нерселерден баягы тартынып кыжалачылык болот. Бирок бул дин, биздин ислам динибизде эч кандай маселе сыртта калып калган эмес. Урматтуу бир туугандар, мына ошол мисалы мына моундай чоң китептерде биздин ханафи мазхабыбыздын чоң алымдары ошол фикх китептеринде бул укук маселелери, укук маселелеринде ошол аял заты, эркек заты, ошол мисалы жакындык маселе, төшөк маселелери, ошол бардык нерселер талданып ушул китептерде чоң алымдар жазып кетишкен. Болгон бул жерде биздегилер көпчүлүгү аны бул жерде окубайт, ошондуктан бул нерсе биз үчүн аябай жат көрүнгөн, жат болуп туюлат. Туугандар, адам заттын бактылуулугу, мына ушул көпчүлүк энелер, аталар өздөрүнүн ушул балдарынын ушунчалык баягы тил албастан ата энесинин жүрөгүн оорутуп, булардын жүзүн жер каратып ушинтип жүргөн эч оңдолуу, аларды оңдоо мүмкүнчүлүгү калбаган кезде айласыз болушат. Туугандар, ата эне биринчи орунда Кудайга сыйынып дуа кылганды эч качан таштабагыла. Аллах субханава тааладан үмүт кылганды, Кудайдан сураганды унутпаш керек бир туугандар. Эненин атанын баласына болгон дуасы бул эч кандай тоскоолдуксуз кабыл болот. Бирөөлөргө арызданып жамандап эмне кылсам болот деп жүргөндүн ордуна дарат алып эки ирекет намаз окуп Кудайдан ыйлап дуа кылыңыз. Аллах субханава таала албетте сиздин дооларыңызды кабылдап, балдарыңызды оңдоп, ошол жаман адаттардын баарын таштап адам болгону Аллах таала өзү жардам берет. Адам заттын бул дүйнөдөгү ушул бактылуулугу ушул үч негиздин үстүндө эле турат туугандар. Адамдын бактылуу болуп жашап кетиши. Аллах субханава таала Куран Керимде мен амиле солихан мин закарин ау унса ва хуа муминун фаланухйиянаху хаятан тайиба وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ деп Аллах Таала мына ушул аятында эркек аял, эркек мусулман адамдардын кимде ким ушул бул дүйнөдө жакшы Кудайга жаккан нерселерди жасап жүрсө, албетте Кудайга жаккан нерсе, Кудайдын буйурган нерсесин кыла турган болсо, албетте бул инсанга Аллах Таала айтып атат: نُحْيِيَنَّهُمْ حَيَاةً طَيِّبَةً, ошондой бир жакшы, тынч, бейпил жашоону тартуулап беребиз дейт. Тартуулап беребиз. Жана акыретте булардын соогун албетте өзүнчө, өзгөчө соогуптордун толугу менен акыретте белектерин дагы тартуулайбыз дейт. Бейиш сүрөтүндө иншалла Алланын ыраазылыгы, Кудайдын мээрими менен кайтат. Биз ушул нерселерге көңүл бурбагандыктан албетте биздин проблемаларыбыз чечилбейт. Бирөөгө арызданган менен чечилбейт, көз жаштарды төккөн менен бул нерселер оңдолуп калбайт. Аллах Таала Куран Керимде айткандай: инна Аллаха ла югайиру ма бикоумин хатта югайиру ма би анфусихим.
Аллах ушул адамдардын абалын, ушул адамдар өздөрү бир кыймыл аракет кылып, кичине аракет кылып, өзгөрткөнү, өздөрү ушул нерсеге аракет кылмайынча Кудай булардын абалын өзгөртпөйт деди. Баягы жылбаган таштын астына суу акпайт. Ошондуктан туугандар, биз өзүбүз аракет кылышыбыз керек. Кудайдын берген жакшылыктары бул чексиз. Ассаламу алейкум, кечиресиз дейт. Эркек мас абалда талак берсе кабыл болобу дейт. Эркектин ошол мас абалындагы берген талагы. Албетте, бул 4 мазхабта тең кабыл болот. Мисалы, кээ бирлер жок эми бул мас экен, ля талака тахта иглак, адамдын аң сезими, ушул акылы кетип калган кезде өзүнүн кылган нерселерин билбестен бул ошентсе талак жок деп. Субханалла, бул мисалы ошол алкоголь, ошол аракка мисалы. Арактан болуп ошол өзүн билбей калган жер. Бул негиз жок. Мастын талагы түшөт. Мастын талагы түшөт. Таварик намазды кутандан кийин окулабы дейт. Таравих намазы. Таравих намазы кутандан кийин окулат иншааллах. Мархумдун руху Куран үмүт кылып келет деген чынбы дейт? Албетте, туугандар, ар бир мархум көз жумду, бул дүйнөнө өткөн сиздин атаңыз, апаңыз, чоң ата, чоң эне, тай ата, тай энелер, абалар, бул дүйнөдөн көз жумган ар бир мусулман инсан ошол туугандарынан, жакындарынан ушундай дубаларды үмүт кылат. Үмүт кылат. Ошондуктан алардын абалын унутуп койбостон албетте дуа кылып туруш керек. Туугандар албетте сөзсүз түрдө дуа кылыш керек. Эмне үчүн дегенде, мисалы бирөө ошол ооруканага түшүп калса, барып кабар аласыз. Бирөө мисалы ошол абака камалып калган болсо, андан да барып кабар аласыз. Эми көз жумган инсан албетте Кудайдын мээримине бизден дагы көбүрөөк муктаж. Бул пендеге келген ажал бул адамдын эми алхамдулилля деп бир ооз ошо Кудайга шүгүр деп айтканы дагы бул адамдын мүмкүнчүлүгү китеби жабылды. Бул адамдын мүмкүнчүлүк шанс кетти. Ошондуктан пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям айткандай ошол бул адамдын артынан дуа кылып ошол ихсан садака кылып ошолорго багыштап турса иншаллах бул абдан сонун болот. Алар абдан бул нерсеге кубанат иншаллах. Аллах субхана ва таала туугандар ушул ноокатта көптөн ушул динибизге Аллах таалага кызмат кылып, Кудайга пендечилигин өтөп жүргөн дамла Мухаммад Касым дамла бул дүйнөдөн көз жумуп кайтыш болуп, чыныгы ушул түбөлүк акыретке, акыйкатка Аллах таалаанын алдына кетиш менен мен ушул жана жалпы мусулмандар биз өзүбүздүн тазиябызды жакындарына билдиребиз. Аллах субханава таалага инна лиллахи ва инна илейхи ражиун. Баарыбыз Кудайдын мүлкү, баарыбыз Кудайдын алдына кайтабыз. Аллах таала жаткан жерин жайлуу кылсын. Кудайым ошол жаткан кабырын нурдуу кең кылып, бейиш бакчасына Аллах субханава таала айландырсын. Алла рахматын алсын. Ассаламу алейкум. Орозодо чоңго отурганда геморроем чыгып калат, сулап киргизүүгө туура келет, оозум ачылып калбайбы дейт? Жок, ачылбайт иншааллах. Кыжалат болбоңуз иншааллах. Ассаламу алейкум. Биз сүйгөн кызым менен күздө үйлөнөбүз. Азыр нике кыйдырсак боло, жолугуп турабыз тез-тез дейт. Ошол үйлөнүп жашагандан алдын ошентип жолуккандарды токтотуп туруш керек да, ошолчу. Токтотуп туруш керек. Нике кыйса болот. Албетте, нике кыйып коюп, анан эми бул нике кыйгандан кийин эми тоюңар, бирге тууган уруктарга жашыруун сүрөттө өзүңөрчө барып, нике кыйып алып, анан бир жерлерде жолугушуп жүрүп, бул нике деген бардык бир бириңерге адал болуп калдыңар. Анан кийин ошол жакындык маселеси, башкасы, ушул нерселер башталып, той башталбай туруп, анан кийин бир күнү уруш жаңжал чыгып, канча деген ушундай жаштар тойго жетпей кетип калып атышат. Тагдырлар сынып атат. Ошондуктан этият болуп
ошол уақытына сабыр кылып жыдасаңар, иншалла сабыр кылып күткөн, иншалла бул даамдуу жана рахаттуу болот иншалла. Ассаламу алейкум. Менин суроом морозду аялын сөгүп койсо кечирим сураш керекпи дейт. Туугандар, ар бир пенде, кичипейил болуп, өзүнүн кемчилиги болсо, катасы боло турган болсо, бул сөзсүз түрдө ошол кечирим сураганды үйрөнүш керек. Аялы болобу, жакыны болобу, коңшусу болобу, ким болбосун. Адам мойнуна ошол кемчилик катасын мойнуна алып, эгер баягы акыйкат тарапта болбосо, бул кечирим сураган, бул жакшы нерсе. Туугандар, кечирим сураган. Күллү бини адам хаттаа хайрул хаттаа ийна тавабун, пайгамбарыбыз Мухаммед алейхи салам айткандай, ар бир пенде күнөөкөр, бирок эң жакшы күнөөкөрлөр тобо кылгандар. Сөзсүз түрдө тобо кылган деген бул кайткан дегени. А эмнеден кайтат адам? Эгерде өзүнүн күнөөсүн жок, бул мен прав, мен чындыктын үстүндөмүн деген инсан эч качан кайтпайт. Ошондо кечирим сураган адам өзүнүн туура эмес экендигин моюнуна алган инсан болот. Ошондуктан урматтуу бир туугандар, кечирим сураганды жана ошондой эле март болуп, жүрөктү кең кылып, март болуп, ошол кечирип жибергенди дагы биз жакшы үйрөнүшүбүз керек. Биз ар дайым айтабыз, камата динутудан сен кандай ушул адамдарга өкүм чыгарып, ошентип мамилең кандай болгон болсо, сөзсүз түрдө ошол нерсе өзүңө кайтып келет. Хал жазаул ихсан илля ал ихсан. Жакшылыктын кайта турган нерсеси эмне? Бир гана жакшылык, жакшылыкка жакшылык кайтат иншааллах. Урматтуу бир туугандар, биздин саабыз соңуна чыгып калды. Жараткан мээримдүү Аллах бардыгыбыздын орозуларыбызды кабылдасын. Кудайым биздин ушул кыргыз элибизге бекем ийман, биримдик, улуу тара, уру бөлүшпөстөн ыймандуу, бактылуу ушундай бир коомдо өнүккөн мамлекетте албетте биздин дагы ушул мамлекетибизге ушундай суук көздөрүн, жаман ойлорун, кандайдыр бир шайтандын пландарын арттырып жүргөндөр дагы жок эмес. Аллах субхана тааала ошолордун жамандыктарынан Кудайым өзү сактасын биздин ушундай ата мекенибизди. Аллах субханала таала өтүп кеткен бир туугандарыбыздын баарын рахматына алып, жаткан жерлерин жайлуу нурдуу кылсын, күнөөлөрүн кечирсин. Келечек муун биздин бала чакаларыбызды Кудайым каталардан, күнөөлөрдөн сактап, аларга ыйман жана акылды Кудайым берсин. Мен сиздер менен эртең көрүшкөнчө коштошомун. Валлаху тааля аалам. وصلى الله وسلم على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.